Ушуну айтып атасыздар, салмагында боюн, бул жерде бою бар, салмагы бар. Сен канчада турасың? 85 болду. Мен жагым 85те турам. 85. Бою 85. Кимдин кочкору азыр? Мына биринчи тартылып атат. Төлөгөнов Нурсултан. Төлөгөнов Нурсултан, а? Кичинеден бирөө чыгат да. Жок, мына караганда, мына караганда. Карабы? Кара, анан экинчи. 27, 14-тө тур, а? 134-төн 8 алып туруп жазгыла. 8 барабар. Экинчи бар? Баардык төрт жерди туруп, төрт жерди. Алты деген бар? Алты. Койду, койду, койду. Бир айланып. 120. Кимдин кочкорлору атын айтып кой. Жазыңыздар, 110 кило, таза. Могу тартып бери карап коесуздар, элдерге тура. 110 килограмм болду. Бою. Жок, карабы, 84. Жок, кочкор кимдин? Меники. Эки 100 барабар. Молдалиев Курман. Эки кочкор бар. Токторбаев Исхактын тогуз кочкор, а? Аюл деген. Так, таразанын турушу 67-2 болду, 8 килограмм алабыз. 60, 64 Исхактын тогуз кочкору. Мере калып турат. Ой. Боюна жокула. Бийик болгон жер ушу да эми. 77. 77. Чоң килограмм. Канча? 4 киши. 4 киши, а? Беккулдун кочкору, Чыңгызбекул Беккул, бою. Досторум барбы? Группа поддержка Беккулга. Жумабаев Кайнар, тыңдап? Булан башка жок дедимби? Курулуш айында. Курулуштан. Так, 114 болду. Не, кач, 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 кач. 118. 110 килограмм. Алады. Бою 89. Алты күтер болса, эки жашта өтүрөм. Молдобаев Упур, Ахматаев Нурдин даярсыздарбы? Канча? Канча? 109, 101 килограмм. Таза. Канча болду? 72. 108 көрсөтүп атыр. Таза 100-кө. 70. Боюн айтып коюңуздар. Жеңиске. Кимдики бу? 4 diş, 4 diş. Boyun ölçüsü. Ким кийинки зат? 88 экен. Ана кайсың келеді. Тайсон. Эки бирөө Тайсон, экинчиси Карабил. 85,5. 85,5. 85,5. Тайсон 83. 120, 134 болду. 12, 21 деп коет ошондо. Зорчулук да. Черный бриллиант. Кийинкиси. 97 экен бою. Фокустуну. Ну, карап тур, эми карап тур, эми азыр жаңы рөлүмдү коем, көрөсүң. 94,5. 91,5. 94,5. Фокустун салмагы 140, 150 болду. 142 килограмм. 142 килограмм. Ну, бирок Симон. 800. 162. 162. 154. 154. Салмак. Кочкор. Жокпу деди. Жокпу. Салмагы 110 килограмм. Козу кочкор болуп атпайбы? Бул эмеге илешпей калды, эмне болду? 110 килограмм чыккан. Жок, андан неден жудиялардан ашып кетти да, могу кочкордун немеси жок го деди. Эме сындууна боюнун бийиктиги килограммына караганда бул илешпей калды. Бирок сындууна көрсөттү. Заты? Илешпей калды. Илешпеген сразу алып кеткиле. Кароодасына карап туруп чыгарды. Тааныштырдык ба? Аралаштырбай, мына бир-бирден өткүзүп берейин да келгиле элдерге. Негизи бул эмеге кирбей калыптыр, а? Жеңүүчү эмеде жок экен. Кийинки бул кызыл кочкорду айтчы, кимики? Карабаев Егендин. Канча диш? Еген, айтпасаң? 6 диш, 126 килограмм чыккан салмагы. Красавчик дегенби ушу? Ооба, салмагы 94 килограмм. Бою 94, бою 94. Бою 94, салмагы 126 килограмм. 126, 94 экен. 984 чыкты бою. 10 сантиметр чоң болду. Маалымат берип коюңуз. Точно тартылган өзү, но 84төн чыгарган. Бирдей эле отурбайбы, туурабы? 94 болот эми акырынчы. Красавчик деген кочкордун салмагы дурус 26, бою 94 экен. Дагы кайсы кочкорду эме көрсөтүп атасыздар? Мынау кулак узун шараттыки бекен? Не деген кочкор? Буну айтып коелу. 6 тишпи? 4 тиш фокус. Фокус. Так, фокус. Бою 97 сантиметр. Салмагы 142 килограмм. Кайсы кочкорду? Мен муга кичине айтып коеюн, а? Эки тиш убагында муну түштүктөгү болгон жанагыда бир далган кочкор, фокус деген кличкасы бар. Түштүктө, Кыргызстандын түштүгүндө бир далган, эки тишинде, эки тиштин арасында. Өзү да деле ушул экен. Дагы да алыш керек. Айтып багыш керек. Көрсөтүңүздөр эртерээк. Мына Бердем да бирөө эле жеңип, бирөө эле көрсөтүп. Жаш кочкор. Сынына карап баа бериш керек. Салмак жагынан эч канча бербей атыр. Каруудазын сөзсүз эс калыңыздар. Жок, мындай кылбайлы, келиңиздер, комиссия канча мүчө эле, келиңиздер, точно эме чечип салайлы. Я ошо комиссия элге сала бербей. Кол көтөрдүм. Фокус зор экен, фокус. Ошондой да. Кол көтөрдүм, чечсин. Комиссия эмнеси макул. Ар кимдин көзүнө жакшына көрүнө берет да. Там бериш керек. Ушу азыркы айтканы? Адилдигин адил деп эле айтыш керек да, туурабы? Таза кесип. Комиссия өзү эле чечкилеми? 17. Мынауга караганда мынау күчтүү болуп тур. Сен эңкей башпаттан. Жок, күчтүү жок. Мынау зор болуп атыр. Но зор экен. Но зор. Биринчи бул. Ушул. Зор экен. Там бериш керек, жакшыга там бериш керек. Биринчи, конечно, муну талашып. Мынауга караганда мынау кара кочкор. Иығы бийик болуп тур, мынау иығы жок. Но жакшы экен. Башын көтөрсөң, бу дагы бийик кочкор да, башын көтөрбөй атыр. Башын көтөрүп койсоң, бу дагы жакшы кочкор. Жаман кочкорлор келбей тур. Сындан ушуга берип койсоң болот. Ушуга бериш керек. 10 жол алсаң, ушуга жеткиз. Келчи, мунун жанына кое береличи. Жашына эле карайсыңарбы? Экөө бир тууганды. Экөө бир. Койсоң кое берсең болсун. Ана келе. Жолунан жүндү да таза да. Эми канча кочкорум болсо мону сачтып. Бизде жүндү эми жүндү кереги жок. Буга жетпейт. Буга жетпейт. Ошонун баласы болуп. Жуандууна караганда могу зорлук кылып атыр. Мыкты кочкор Карабай болду. Жок, комиссиялар жүрсө. Болду, болду. Жашына карап болсо чоң кочкордон мынау калды, шишек кочкордон мынау калды. Туруңуздар, келиңиздер, сыйлыктар тапшырып башталган. Болду, келен, келен турбайын, болду, чечилди. Келен туруңуздар, болду. Кел. Мына жергиликтүү тургундар бүгүнкү Чатан районунун кочкор сынагы менен жыйынтыктап отурат. Сандан сапатка өтүү майрамы менен биринчиден ушул уткандарды биринчиден чын жүрөктөн. Ушу жакшы жакшы ийгиликтер боло берсин. Дайыма жакшы күндөрдө жакшылыктарда жолугуп тура берели. Анан ошо азыр өзүбүздүн белектер бар экен, уткан приздерди берип койсок. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү Боз кочкор сынагынын катышуучулары, жеңүүчүлөр, сыйлыгыңыздар кут болсун. Эми бүгүн жакшы бир салмак болуп отурат. Сандан сапат өтүүдө, асылдандырууда эмгеги үчүн терең ыраазычылык бул фермерлерге билдиребиз биринчилерден. Ошондой эле биз сыйлоо баштадык. Үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн козу кочкорлор арасында 64 килограмм салмак менен Токтурбаев Исхактын Аюу кочкору үчүнчү местени алды. Келиңиз. Кол чабыңыз. Акчалай сыйлык, анан грамота. 0. Замыкке. Ошондой эле үчүнчү местени алгандыгы үчүн боюнун бийиктиги боюнча 76,5 сантиметр менен Малыш аттуу кочкору менен Ахматжанов Нурдин Мойдунович сыйланат. Үчүнчү орун, үчүнчү орун. Жок. Так, экинчи кочкорлор арасында салмагы боюнча 99 килограмм салмагы менен Жаман районунан келген Карабаев Кудайбердинин Черный бриллиант кочкору үчүнчү орун алды. Экинчи. Үчүнчү орун. Ошондой эле 90 сантиметр аралыгында Черный бриллиант кочкору үчүнчү орун менен сыйланат. Кайра эле ошого. Бул Бардакчылардан өрөбүз. Чалакча тапап экен да. Төрт тиш салмагы боюнча, төрт тиш кочкорлордун салмагы боюнча үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Коргон айылынан келген Тайсон кочкору 126 килограмм салмак менен ээси Төлөгөнов Нурсултан сыйланат. Нурсултан, үсө. Мен ала берейин да. Алпы. Төрт тиш кочкорлор арасында боюнун бийиктиги боюнча үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн 96 сантиметрлик бийиктиги менен Арашан кочкору бул Таштанбаев Эркебектики. Келиңиз. Алты тиш кочкорлор боюнча салмагы боюнча Карабаев деген 126 килограмм салмагы менен Красавчик кочкору сыйланат. Ошондой эле боюнун бийиктиги боюнча Карабаев деген 94 сантиметр менен Красавчик сыйланат. Эми экинчи орунга өтсөк, козу кочкорлор арасында экинчи орунду ээлегендиги үчүн салмагы боюнча Султанкул уулу Нурдөөлөттүн Бойга кочкору бул 67 килограмм салмак менен экинчи орунду. Экинчи орунда. Так, 77 сантиметр бийиктиги менен экинчи орунду ээлегендиги үчүн боюнун бийиктиги 77 сантиметр Аюу кочкору менен Токторбаев Исхак сыйланат. Экинчи кочкорлордун арасында 117 сантиметр 117 килограмм салмагы менен Кадырбек Бакирдин Тайсон кочкору сыйланат. 91 сантиметр бийиктиги менен Алдан кочкору бул Башкы-Теректен келген Таштанбаев Эркебек. Төрт тиш кочкорлор арасында экинчи орунду ээлегендиги үчүн 142 килограмм салмак менен Карабаев Кудайбердинин Фокус кочкору. Так, боюнун бийиктиги боюнча 97 сантиметр менен Танга кочкору бул Карабаев деген. Жок, Кудайберди жазып бар эмеспи? Алты тиш кочкорлордун арасында экинчи орунду ээлегендиги үчүн 127 килограмм салмак менен «Черный бриллиант», бул Баркиев Нурмамат, келиңиз. Ат деле бакпайм, кочкор да кармайт. Ошондой эле, ушул кетпей туруңуз, 97 сантиметр бийиктиги менен, боюн бийиктиги менен «Черный бриллиант» экинчи орунду ээлеп атат, Баркиев Нурмамат. Муну эми эң кичинекейлер козу кочкорго, анан эки тишке деп бул кошуп берет деп. Эми биринчи орундарга кезек келип жетти. Жок, ол аркы. Мына ошол экөө. Ошол. Салмагы 70 килограмм. Малыш кочкору ээли Акматжанов Суржин козу кочкорлордун арасында биринчи орунду ээлеген үчүнчү. Колдоп кошолуңуздар. Боюнун бийиктиги боюнча козу кочкорлордун арасында 79,5 сантиметрди түзүп, бул Алиев Канат, Камри кочкору. Экинчи аралыгында 126 килограмм салмак менен Каныша айылынын тургуну Кадырбек Бакир акебиздин кара бир кочкорусу биринчи орун. 96 сантиметр бийиктиги менен Башык Терек айылынан келген Исар кочкору, бул ээси Таштанбай Бекебек. Төрт тиш салмактагы кочкорлордун арасында, төрт тиш кочкорлордун салмактарынын арасында 154 килограмм салмак менен Тайсон кочкору, бул Карабаев Кудайберди. Ошондой эле 97 сантиметр бийиктиги менен Карабаев Кудайберди, Фокус кочкору. Экөөнө тең берилет. Алты тиш кочкорлордун арасында 138 килограмм салмак менен биринчи орунду ээлегендиги үчүн Карабаев деген экен сыйланат. Тайсон кочкору менен. Алты тиш кочкорлордун арасында боюнун бийиктиги боюнча 97,5 сантиметрди түзгөн гигант кочкору, бул Башык Терек айылынан келген Ырысбек Курманбек сыйланат. Ырысбек Курманбек. Курманбек, кийинкини жакшылап даярдап, көбүрөөк кочкор алып келе. Мына эми акыркы бир сыйлыгыбыз калды. Бул атайын бүгүнкү кочкор сынагынын жеңүүчүсүн арналат. Бул өткөрүлүп жаткан кочкор сынагынын «Мыкты кочкор 2021» сынагынын жеңүүчүсү, бул Карабаев Кудайберди агабыздын бриллиант кочкору биринчи орунду алып атат. Келиңиз, Фокус кочкору. Өзүңүз эле бага бербей, башкаларга дагы таркаттыңыз эми, бекип жата бербей. Эң мыкты кочкор деп Карабаев эме сыйлап аткан супер приз. Өзүңүз эле айтып аткандай, үйдө эле багып отура бербей, элдерге баарына таркатып, канчалык өнүктүрсөңүз, кийинки жылы мындан да жакшы көп кубоктор алат деген ойдомун. Эл менен бөлүштүрүңүз. Куду кетпей тур азыр, ону Мен кичине ыраазычылык айтып коеюн, а? Анан кийин басам. Кыргыз Республикасы Президентинин ак өнөр комплексин өнүктүрүү боюнча чаралар жөнүндө жардамын турмушка ашыруу максатында райондун аймагында өткөрүлүп жаткан козу кочкор сынагына активдүү катышкандыгы үчүн, айыл чарба тармагына кошкон зор салымы үчүн. Сыйлоо максатында Чаткал райондук мамлекеттик администрациясы токтомго Чаткал районунун козу кочкор сынагына активдүү катышкандыгы үчүн, айыл чарба тармагына кошкон зор салымы, жетишкен ийгиликтери үчүн төмөндөгү райондун тургундары Чаткал райондук мамлекеттик администрациясынын Ардак грамотасы менен сыйлансын. Баш Терек айылынын тургуну Качканбаев Жайлыбай сыйланат. Ушундай эле Ардак грамота менен Каныш-Кыя айылынын тургуну Кадырбеков Абубакир сыйланат. Ушундай эле Ардак грамота менен Жаңы Базар айылынын тургуну Карабаев Кудайберди сыйланат. Фокустан атышыңыз керек катар. Жана чоң. Чаткал районунун тургундары бүгүн мал чарбасын кочкор сынагын өткөзүп атат департамент. Биз да Каныш-Кыя айыл өкмөтү, Каныш айыл өкмөтү аймагында айыл чарба тармагын асылтуу, мал чарбачылыгын өнүктүрүүгө, малдын сапатын жакшыртууга кошкон салымы үчүн Баш Терек айылынын тургуну Таштабаев Эркебек Жапарбаевичке ыраазычылык билдиребиз. Эркебек. Рахмат. Ушундай малдын асылдуулугунан сиздерге. Каныш-Кыя айыл өкмөтү аймагында айыл чарбасы тармагын асылтуу, мал чарбасын өнүктүрүүгө, малдын сапатын жакшыртууга кошкон салымы үчүн Каныш-Кыя айылынын тургуну Кадырбеков Абубакир Советбековичке Каныш-Кыя айыл өкмөтү ыраазычылык билдирет. Молодец, молодец. Ушундай эле ыраазычылык каты менен Коргон айылынын тургуну Токторбай Исак Турмалиевичке. Ушундай эле ыраазычылык кат Баш Теректин тургуну Ырысбек Курманбек Батаевичке. Урматтуу Чаткал районунун тургундары, мына ыраазычылык катты деле биз чынында көптөн бери эмгек жасап, малдын асылдуулугун өнүктүрүп аткан тургундарды тандадык. Мындан ары сиздер да көрүп калдыңыздар, кочкор менен жок дегенде койдун сортун өстүрүүгө болот экен деп билип алып, сиздер да ушуну аракет кылыңыздар. Азыркы төрт ыраазычылык кат алган жарандарыбыз мен билгенден бери 10 жылдан ашып калды. Ушуну аракет менен мал карап атканчы ар бириңиз силердин малдын асылдуулугун жогорулатыңыздарды суранабыз. Келгениңерге чоң рахмат. Баардыгына көз тийбесин. Негизи иштериңизде ийгилик болсун. Ыраазычылык айтып коелу. Биз ушу жеке ишкерлер уюштуруу тобуна ыраазычылык айтат элек. Мына акимибиз, өкмөттөрүбүз, мына жетекчилерибиз баардыгы келип, мына ушу сиздерге рахмат, ушундай уюштуруп бергениңиздерге. Негизи өтө жакшы болду. Мына быйыл биринчи жылы башталышында деле өтө жакшы да. Анан эмки жылкыга балдар ушу суранып кетти да, ушу баягы кочкорлорду куутка койгончо уюштурсак депчи. Август же сентябрь айында депчи. Анан ошого кой да жакшы койлордон дагы кошуп койсок. Анан эмне дейт элек? Сиздер дагы ушу сандан сапатка өтүш керек. Баягы туягынын же болбосо санын көбөйтпөй, баягы сапатта деле чабан көздөң деле баягы жем чөбүндө деле эконом болот, дагы пайдасы көбүрөөк болот. Дагы бир жолу рахмат сиздерге уюштуруп тобуна. Саламатсыздарбы? Мына бүгүн Чаткал районунун Каныш-Кыя айылында 2021 кочкор сынагы, райондун аймагында кочкор сынагы уюштурулуп, мына жакшы деңгээлде кочкор сынагы каяктап бүттү. Козу кочкор, эки тиш кочкор, төрт тиш кочкор жана алты тиш кочкор аралыгында биз сынак уюштуруп, райондун аймагындагы фермерлерди чакырып, сандан сапатка өтүү, асылдуулукту колго алуу максатында ишмердүүлүк жүргүзгөн фермерлерди чакырып, ушул иш чараны уюштуруп отурабыз. Бул иш чаранын уюштуруусунун негизги бирден бир себептеринин бири бул. Фермерлерибизге шык берүү, анын ичинде эң негизгилерден болуп бул сандан сапатка өтүү, асылдуулукту жогорулатуу болуп саналат. Ошонун негизинен биз мына агрардык өнүктүрүү башкармалыгы демилге кылып, мына бүгүн жакшы деңгээлде уюштуруп өткөрдүк. Элдердин майрамы абдан жакшы. Мындай, Кудай буюрса, мындай иш чара жылдан жылга жакшы деңгээлде өтөт деп ишендирип кете айта алам. Ошондой эле сандан сапатка өтүү мындан жакшы бир жолдорго түшүп, жылдан жылга оңолот деген чоң ишеним бар. Анткени мына ушул бүгүн байкадык да, фермерлердин арасында кызыгуу кандай экенин, жөнөкөй тургундардын арасында кызыгуулар кандай экенин баарын бир көрүп, өз көзүбүз менен көрүп өттүк. Мындай, Кудай буюрса, мындай иш чаралардан далай өткүзөбүз жана жакшы деңгээлде өткүзгөнгө аракет кылабыз, мына буюрса, ошол.